Кажы Сайдан 760 сотук жери менен, кызыл китеп эки үйү менен кошо, достор, кошулган сатууга чыкты. Мына, горный вид, көрүңүздөр. Баасы да өтө мощный чыкты да. Муну, билейин, жулуп алып калыш керек. 52 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүш жолдору болот, оокаттардын баардыгы калат. Бостон бул жерде эс алуу борбору дагы ошо Кажы Сайдын кире беришинде жайгашкан. Мурун бул каралбай эле ушундай болуп турчу, азыр болсо караңыздарчы, кандай гана гүлдөп аткан учуру. Мына, достор, сатылып аткан үйгө баруу үчүн Баканбайдан өткөндөн кийин эле Кажы Сай башталышында, мына, сол тарап, оң тарапка бурула турган болсоңор, ушул жерде жайгашкан. Мына, бул жеринде центр, көл, мына, көлдүн түбүндө, достор. Бул жерде постоянный сбыт, эс алуучулар абдан көп. Туристический боюнча бул жеринде юг жагында эң күчтүү жерлердин бири. Бул жерде жанында ысык суу, ысык суу дагы ушул жерде жайгашкан, горячий. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Мына, Восточный 33, Кажы Сай айылы. Мына, маңдай тарабы да сиздерге карайт. Алма өрүктөр, кокон гүляздар. Мына, алмалар сырттагы да, көңүл буруңуздар. Мына, мощный. И өйдө жак горный. Караңыздарчы, үйүңүздөрдүн алдында, маңдай тарабында карагай, таза аба. Мына, достор, азыр үйгө киребиз. Үйгө киргенден кийин, мына, сол тарап ушундай коро, полный цементтелген жана ошондой эле бул жерде да сонун экен. Алма бактары сугарууга суу сактагыч болуп, ары көздө кире берет экен. Мына, оң тарапта бир склад, баня, сол тарапта мына, гүлдөр, кокон гүляз, жыты дагы мощный экен. Прихожая, сол тарапка тура турган болсок, кухня. Бул жерде болсо дагы бир бөлмө экен. Жайында Кажы Сай Чолпон Атадай сыяктуу болуп, гостиницалар, кровати менен да кошо берилген жерлер бар. Бул дагы бир киреше. Эмесе экинчи кабатка көтөрүлөбүз азыр. Бияк терраса сыяктуу экен, эс алып отуруучу. Бул пардаларды ачса, полный горный вид, көл көрүнөт. Эми үйгө киребиз. Үйгө киргенден кийин бул кире бериш, сол тарапка өтө турган болсок, бир спальный, оң тарапка кире турган болсок, бул үч бөлмөнү бөлүүчү бөлмө. Сол тарапка өтөбүз, достор. Мына, бул жерде кухня, отопление толугу менен кирген, трехфазка. Мындай, достор, баардык шарттар үйгө чекчейип түзүлгөн: туалет, санузел, автомат. Маңдай тарабына өтө турган болсок, бул жерде дагы бир бөлмө экен, телевизор. Видке көңүл буруңуздарчы, караңызчы үйдөн. Бул жерде спальный, достор. Мына, спальный, терезелердин баары пластиковый, потолоктор дагы бийик, кызыл кирпичтен салынган мощный үй экен. Жана ошондой эле, мына, эки үй эки четинен алып туруп, полный кошуп туруп жасалган. Бул жерге, залга көңүл буруңуз, абдан чоң зал экен, чын спорт залдай эле экен. Мына, үч чоң терезе пластиковый. Бул жер да силерге карайт, огороду. Огород аркы көчөгө да чыгып кетсең болот, берки көчөгө да чыгып кетсең болот. Баардык шарттар менен, надо будет, гостиницага бер. Бул жерден ысык суу бар, көл жакын. Кажы Сай, Чолпон Ата, Бостери деген сыяктуу эле юг жакта өтө белгилүү жерлердин бири. Мына, айылды бүт үстүнөн карап, көлдү карап, тоону карап, мектеп десе мектеп, бала бакча, бала бакча. Мына, эч кандай Кажы Сай айылынын центринде десек да болот, мощный жерде, достор. Мына, кызыл кирпичтен салынган, эки жагынан тең көчө кеткен. Тим эле чыныгы керемет ушуну айтса болот да. Көрүңүздөр, бул жерде жетөөбүздө карагай. Мына, карагай өтө баалуу жерлердин. Бул Кажы Сайдын, мына, үйдүн арт тарабында, экинчи үйүндө турабыз десек да болот. Мына, бул жер көл көрүнүп турат, көл сыртка чыгып кетет, автоунаа токтотуу жана бул жерден жөө чыгып кете турчу жай. Мына, сол тарапта, достор, карагат, кокон гиляз, жүзүм. Бул жерде ала турган болсок, гаражы биягынан болсо очокканасы. Мына, короонун ичин көрүңүздөр, өрүк, груша, бүт жашылча жемиштердин баардыгы бар, суу дагы бар, малина бар. Караңыздарчы, грушаларды, алмаларды, өтө сонун каралыптыр да. Действительно, мына жердин дагы бул семиздигинен болот. Мына, алмаларга баа бериңиздер. Трехфазка экен, кызыл кирпичтен салынган үй, өтө жылуу дейт, отопление полный кирген. Эми үй тарапка бул жагынан да кирип кетсек болот. Биздин каналдан ар дайым түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар 0500 40 60 31 номерлерине. Достор, буну сөзсүз түрдө бизнесмен болобу, көлдөн үй издеп жүргөн достор, туугандар менен бөлүшүңүздөр. Эң сонун жерден, базар жок. Элдияр Доллар каналына лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.